Мурас Ордодон 4 сотук жер участок сатылат. Төрт бурчтуу туура формада, кызыл китеп, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Бишкек шаары, 1-Май районуна караштуу болуп калат. Баасы 31 000 доллар, дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот. Сатылуучу участок Бишкек шаары, 1-Май району, Мурас Ордо конушунда жайгашкан. Сиздер келүү үчүн Молодая Гвардиядан түндүктү карай келесиздер. Молодая Гвардия Объездной кесилишет. Түндүктү карай келсеңиздер, Озерный, Озерныйдан батышты карай жүрсөңүздөр, мынакей, Мурас Ордо. Бул жерде, мынакей, Ак Жол деген дүкөнгө келесиздер дагы, ушунун жанындагы көчө менен кирсеңиздер, төртүнчү көчөдө участок жайгашкан. И бул жерден түз Ош базарга чейин жүргөн автобус бар, мектеп, бала бакча, мечиттер дагы бар. Мынакей, туугандар, бул сатылыш участоктун көчө тарабы. Дарек Мурас Ордо конушу, төртүнчү көчө, 17- даректе жайгашкан. Участок боюнча айтсак, 4 сотук. Аянты, туугандар, төрт бурчтуу туура формада болуп, узун туурасы 16га 25. Түштүк чек ара мынакей могу кошунадан башталып, түндүк чек арасы тиги кошунага чейин болуп калат, туугандар. Жолдор мынакей кенен жана щебень төшөлгөн, электр энергиясы бар, прожектор орнотулуп, суулар дагы бар экен. Анан мектеп, бала бакча, мамлекеттик баары бар, мечет, туугандар. Мынакей, туугандар, бул участоктун көрүнүшү. Кааласаңыздар, аркы төрүнөн, кааласаңыздар, бул төрүнөн өзүңүздөр каалагандай планировка менен үйүңүздөрдү салсаңыздар болот. Бишкек шаары, 1-Май району, кызыл китеп, түзмө түз, туугандар, ээлери менен байланышасыздар. Чек ара мынакей бул тарабында байкап эле турасыздар, мынакей, могу эки забордон болуп, чыгыш чек арасы болсо могу кошунанын сетка, кошуна менен болгон ортодогу сеткага чейин болуп калат, туугандар. Мынакей, туугандар, бул кошуналар райондун көрүнүшү. Баасы болсо 31 000 доллар сурап атыптыр, дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0995 12 95 12, 0995 12 95 12. Туугандар, лайктан басыңыздар. Күн сайын ушундай участок, үйлөрдү көргүңүздөр келсе, каналга катталып кетиңиздер.